Мына, туугандар, басайлар, капусталар бар экен. Капусталар канча болуп атат ценасы? Капуста 20 сом, басай 45. Капуста 20 сом килограмм, басайлар 45 сомдон. Лимондар канча болуп атат, шеф, лимондор? Лимон 140тан экен, туугандар. Так. Туугандар, назар салып туруңуздар. Буякта сонун алмалар бар экен, каракопчул. Ассаламу алейкум. Уруксат бар экен, мына ценаларын тартып көрсөтүп коюк, а? Канча болуп атат бул алмалар? Сонун экен го? 70 сом, аке. Мына 70 сомдон экен. Анарларчы? Анар 100 сом. Анарлар 100 сомдон экен. Так. Ананастарчы? Анар 160 сом килограмм. Булар 160 сом килограммы. Так. Сонун мебелер экен, таза. Товарный видтагы сонун экен, а? Жүзүмдөр канча болуп атат? Жүзүм 120дан килограмм. Жүзүм 120 сомдон килограммы. Аха. Мына алмаларчы? 70 сом, аке. Охо. 170 сомдон экен килограммы. Өтө сонун алмалар экен. О, семеренкаларчы? Семеренке 50 сом. Булар 50 сомдон экен, туугандар. Так. Рахмат, соодаңыз болсун, а? Салам. Мына кызыл жүзүмдөр канча болуп атат? 170 сом. 170 сомдон экен. Жакшы жүзүмдөр экен, туугандар. Соодаңыздар болсун. Так. Салам алейкум. Мына туздалган бадыраңдар канча болуп атат? 70. 70 сомдон, а? Болосузбу же? Мына укроптор канчадан болуп атат? 20 сом. Бир боо 20 сомдон экен, свежий. Это ручная свежая. Так. Басайларды көрдүк. Ассаламу алейкум, шеф. Мына бадыраңдар канчадан болуп атат? 200 сом. Каяктыкы булар? Капуста 50 сом. 200дөн экен могу бадыраңдар. Жакшы бадыраңдар экен. Була сырты эме бадыраңдар, а? Аха. Буларыңыз канча болду? Булар 130дан экен. Помидорчу? Була 150дөн экен чоңдору. Наракта турганы 110 сомдон экен, а? Рахмат, а, шеф. Олар канчадан болуп атат? 250 сомдон, а? Болгарский 250, кызыл, сарысы? Экөө бир эле цена экен. Рахмат. Так, дагы. Биякта нандарды киргизөлү. 15 сомдон экен. 15 сомдон. Так. Ассаламу алейкум. Балыктар канчадан болуп атат, шеф? Үчөө 100 сом. Үчөө 100 сомдон, а? Каяктын балыктары? Эмне балыктар? Балкаштын балыктары. Леш деген. Леш деген балыктар экен, сонун экен. Рахмат, соодаңыз болсун, шеф. Саламатсызбы? Мына торттор канчадан болуп атат? Канчадан болуп атат? Канчадан канчага чейин? Бир эле ценабы? Баардыгы тандап ала берет экенсиздер, 150дөн экен торттор. Каймактар булары 50 сом, булары 100 сом экен, чоңураагы. Биякта балыктар бар экен, үч копченый, үч үчтүгү 100 сомдон экен. Биякта балдары бар экен, асалдар. Эже, ценасын айтып берип турасыз, а, биякта? О, жаңга кошулгандар канчадан? А? Булар 400 экен, ушул турушу, а? Так. Буларчы өзү литровый булар? 1 литрби? 350дөн экен булар. Жаңгак аралашкандары 100, 400, 450дөн. Жаңгак аралашкандары 400дөн, анан могулары 400дөн экен. 350дөн, а? Адашып кеттим бир аз. Жаңы баштаган себептен бир аз сүрдөнүп атам, туугандар. Колдоп коесуздар. Булар аралашкан, могулар канчадан? Булар 300дөн экен. Сарымайбы булар? Канчадан булар? Булар 300дөн экен, ушул 1 килограмм, а? Так, жакшы. Мына, туугандар, биякта түрүдөн бар экен. Асалда балда шифа бар дейт. Ошондуктан келип көрсөңүздөр, түрүдөн тапсаңыздар болот экен. Биякта эттер бар экен. Суп эттер канчадан болуп атат? 440тан эң кымбат, а? Аха. Так, фарштар канча болуп атат? Фарштар 400, 380ден экен. Төштөр 420дан. Негизи халал да, ишеничтүү. Аха. Мына жакшы. Ооба. Рахмат, эже, соодаңыз болсун, а? Тартып коеюн, а, шеф? Ценаларын эле кабар. Ценасы жок да, бирок. Сулп эттер канчадан болуп атат сизде? Ценасы жокпу? Вырезка 520. Сулп эттер 520 экен. Мына ич майлар канчадан болуп атат? Ич майлар 150дөн экен. Бул Бишкектеги Ош базардын ценасы. Ушундай цена экен, жакшы. Рахмат, а, шеф.